Ушул таунхаустун баасы 850 000 доллар, достор. Эмне себептен бул 850 000 доллар экенин мен силерге толук обзор кылып берем. Анткени бул жактын местоположениясы жана хай-тек стилиндеги самый дорогой таунхаус. Достор, мындай видти, мындай красотаны просто эле 850 000 долларга сатып алса болот. Ал эми видеону аягына чейин көрүш үчүн чыдап туруңуздар. Мы обзор начинаем. Я не один, профессионалдар менен. Погнали! Мындай дорогой ремонттогу таунхаусту реклама кылыш мне по чуть-чуть тяжело, поэтому профессионал Жолдош мырза өзү жардам берет мага. Здравствуйте, меня зовут Жолдош, эксперт по недвижимости в компании «Кыргыз Недвижимость». Сегодня делаем обзор нового дома в стиле хай-тек. Что, можем пройти тогда? Да. Эң маанилүүсү, достор, бул жакта местоположение. Мына рядом Белого дома, ал эми сол жагы бул чоң жаңы проспект Чыңгыз Айтматова. Жаңы чырактар коюлду го, ошол жолдун боюнда болуп атат да. Мен ошон үчүн үстүнөн кыйкырдым да, бул вид эле сатып аласың депчи. Мага самый жаккан нерсеси вот, достор, көбүнчө биз мына үстүн жапкандарды көрөбүз. Мына темирден жабылыптыр, чтобы сапаттуу, качественно көрүнүп турат. Ал эми могул асты не брусчатка, бул таштар, каменьдер. Я думаю, здесь подсветка будет, да? Да, здесь подсветка будет. А бул жашылдандыруу зонасы окшойт. Жолдош мырза, скажи подробно. Да, пойдемте. Если направо посмотреть, у нас большая просторная гостевая комната с большим панорамным видом, сквозная панорамная планировка идет. Там идет у нас мини-терраса для барбекю зон, да, и так далее. У нас алюминиевые окна, это непростые премиальные алюминиевые комнаты от Алютекс, наверное, все строители знают об этом. Потолок тоже высокий? Потолок, да, высокий. Да, здесь у нас идет выход на террасу. Пойдемте, можно показать Вот. вам. Ой, какой классный Вот такая вид, терраса, да? вы здесь можете сидеть, отдыхать со своими там гостями и так далее, да. Здесь можно будет перекрыть потом, соответственно. Тут по району, как ранее Канат рассказывал, здесь недалеко проспект Чингиза Айтматова, в принципе, в пешей доступности. Локация самая топовая, можно сказать, в Бишкеке. Теперь можем подняться. Так, кстати, дом у нас 4 уровня. Идет подвал. Это первый. Санузел, да, общий здесь? Да, там санузел. У нас идет 4 уровня. Цоколь, первый, второй, третий этаж уже идет с террасой. Прям. Это 440 квадратных метров вообще Да, большой. 440 квадратных метров, ну, по техпаспорту 325. Тут у нас идет уже спальная комната со своим санузлом, мастер спальня, так сказать. Окна, видите, да, во весь рост. Ой, ой, какой вид красивый, да? А здесь санузел, да, мастер Да, мастер спальня, да. Почти, это тоже мастер? Да, здесь тоже мастер спальня. Все предусмотрено. Ой. Ну, Почти. как ранее говорил, тут вид шикарный прям просто. Панорамный вид на горы, да, так сказать. Тут еще сам район полностью охраняемый. Здесь очень много посольств, там, дипломаты также тут живут, так сказать. Дом преимущественно для также под сдачу тоже идеально, а также для себя, для жилья тоже супер. Достор, бул эксклюзив десек болот. Ар бир спальныйында туалет, душу бар экен. Тем более мондай видтер менен жана дизайнерский ремонт, архитектура тоже дизайнда аябай жакшы чийгендиктен, үйдүн ПСО болсо дагы ушул дизайнерский Стиле эмес жагып хай-тек атат. сделан. Стиле. Ал эми еще мы Еще можно биз вверх подняться. көтөрүлөбүз Третий третий этаж. этажга. Үчүнчү этажга чыкканда аябай жеңил экен. Мындай видно, да, что ступенькалар мындай сонун сонун коюлганчы. Да, Кээ уровень үйлөр ступенек, как бы, да, не сильно высокий. Бул жагын деле чай иче турган комната болуп Да, койсо болот можно экен как да. гостевую сделать, можно еще какую-то спальню сделать, можно бильярдный стол поставить, кинотеатр, ну, все для фантазии, так сказать. И здесь вот самая фишка этого дома, у нас идет большая такая терраса. Терраса. Вот с таким видом. Ой, ой. С видом на флаг, можно сказать. Да. Покажи Белого дома наш. Урмат, көргөзгөн жоксуң тиини. Жок, стоп кылып көргөзсүн. Ал эми, достор, Негизи мындай террасаны, жолдош мырза, биз арабтардан көп көрчү элек да. Мисалы, арабтар, шейхтер бай го, ошолордун үйүн карап турсаң, ушундай террасасы бар да. Анан терраса обычно мындай эле терраса болсо деле сүйүнөсүң да. А могул чоң террасаны каалагандай дизайнда колдонсо болот экен. Достор, караңыздарчы, могул видтин эле өзүн канча миң долларга сатып аласың. Тем более бул жер Бишкектин так ортосу, азыр өнүгүп аткан райондордун бири. Бул ошондо Киргизия 1ге кирип калабы? Да. Я Киргизия еще, 1де. Еще добавлю, то, что материал идет клинкер, немецкий клинкер, Фельдхаус называется. Также утепление базальтовое, дом независимый, все вот эти таунхаусы друг другу независимые. Сейсмоустойчивость до 9 баллов. У этого дома, можно сказать, 7 этажей, как бы, да, прочности до этого дома. Шумоизоляция, гидроизоляция, также теплоизоляция на максимальном уровне. Тут качество материала в наилучшем виде. Бул аябай дорогой материалдар менен кылынганы көрүнүп турат, достор. Ошондуктан ушул үйдү колдон келишинче алганга аракет кылабыз. Местоположенияны көрдүңүздөр, кайсы жерде жайгашканын көрдүңүздөр. Эми бул үйдүн баасы ушунча турат дегенге достойный үй болуп атат, как эксперт катары мен да айта кеткенде. А биз болсо, жолдош мырза экөөбүз, колдон келишинче сиздерге чагылдырып бергенге аракет кылдык. Кастро Инвест, Кыргыз Недвижимость ар дайым сиздерге самый шикарный үйлөрдү тартуулап берет. Покажи, Урмат, карачы могу дворду. Азыр двор эми толук бүтө элек, достор. Сол жагы зеленая зона экен. Кыскасы, эми биз видео аркылуу ушунчалык чагылдырып бере албай атабыз. Согласен. Бирок көз менен көргөн адамга, даже ПСО вариант менен көргөн адамга да башкача көрүнөт. Также рассмотрим варианты. Вы можете связываться с нами, все детали обсуждаем. Все. Можем еще Сүйлөшөбүз. в подвал спуститься, наверное. А, еще подвал. Давайте, чтобы сиздердин времяңыздарды албаш үчүн, мына подвалга кирип карасаңыздар, ушундай комнаталар бар. Эми ал эми үйдү алган адам кандай кылып алат, өзү билет. Да. Ушу менен мына подвалды да көрдүңүздөр десек болот, достор. Ушундай үй буйрусун ар бир кыргызга. Да, согласен. Ошон үчүн жакыныңызга ушундай үй кааласаңыз, мени каратып коесуңбу деп эле, немедленно отправьте видео.